Өзүмдүн кесибим боюнча мугалиммин англис тилинен. Ошол эрежелерди, техникаларды мындай өзүмдүн жашоомо түшүрүш кыйын болуп атат да. Мисалы? Сизди тааныганыма 3 ай. Мисалы, жанагы баракка жазып, максаттарды жазып, анан жанагы жашооңо шүгүр кыл деген, шүгүр чыкпай атат да ичимдечи. Шүгүр качан чыгат билесизби? Адам осознанный болгондо, мындай баамдаганда. Осознанность деген эмне? Подсознательный. Подсознанияда шүгүр жок, осознанностьту болуш керек, байкаш керек, баамдаш керек. Ошондо сүйүнүч пайда болот. Сүйүнүү дагы бир нерсени баамдаганда пайда болот. Баамдабаса эле баягы эмне жеп атасың билбей атасың. Жеген нерсең, билесиңби, могу канча сом турат? Мисалы, 10 000 сом турат. Вау, 10 000 сом. Ошол сыяктуу эле мен сизге айтам: көзүңүздү ачтыңызбы? Ачтым дедиңиз, 6да турдум дедиңиз, мындай жөн эле айтып коюп атасыз да. Көздү ачкан өзү канча нерсе. Мына көзүңүз могу эмеси ачылбай калса, иштебей калса, могу жерчи болду, адам көр да. Мындай ача албаса эмне кылат? Көзү көр упа турдум, эме болуп атат, эмне болуп атат, жашоомо нааразымын, эмне каалаганымды билбейм. Мисалы үчүн, эмне каалап атасыз? Бир максатыңыз барбы? Максатыңызды биринчи тапсаңыз, ошондо сүйүнүч пайда болот.